Бекпи. Анан ушул мелдеш Кыргызстандагы күрөштү өнүктүрүүгө салым кошобу? Саламатсызбы! Мындай мелдештер Кыргызстанда өтүүсү өтө чоң кыргыз спортунун өнүгүшүнө салым кошот. Мындай турнирлер кыргыз күрөшү үчүн эмес эле, деги эле кыргыз спорту үчүн чоң майрам болуп эсептелинет. Переходи на ООО Комбо тарифинде андан дагы көбүрөөк интернет. Кош интернет топтомун танда. Wi-Fi тарат. Яндекс Плюсту кошуп ал. Тасмаларды жана телешоулорду көр. Музыка ук. Переходи на ООО Комбо. Сага керектүүнүн бардыгы. Ошондуктан мен ойлойм, күрөшчүлөр үчүн, мен действующий спортсмен катарында айта алам, биз үчүн дагы бул чоң майрам, анткени бул чоң мүмкүнчүлүк. Бул жерде күйөрмандар үчүн аябай кызыктуу спортчулар чогулду. Эртең, кудай буюрса, өзүбүз көзүбүз менен да күбө болобуз. Күйөрмандардын, спорттун сүйүүчүлөрү үчүн чоң майрам болот. Я сегодня застал тебя в тренажерном зале, ты побегал, пожал штангу. Это у тебя как ритуал перед поединком или сегодня была именно такая у тебя задача на тренировку? Приветствую всех. Отвечу на интересный вопрос. На самом деле, этой схватки в планах не было, так как я должен был приехать на сборы в Хорватию, но когда назвали имя соперника, не задумывался, сразу согласился. А касаемо сегодняшней тренировки, всем известно, что скоро чемпионат Европы, из-за этого тренировался. Все, спасибо, спасибо. ПВЛ, ты с Романом Власовым сошелся. Сегодня, завтра у тебя серьезный реванш с Айком. Что дальше? Увидим ли мы тебя в других единоборствах с, может быть, другими именитыми боксерами или представителями ММА? Может быть, ты пойдешь дальше, чтобы продолжать вот эту вот серьезную работу с серьезными соперниками в других уже единоборствах? Никак не планирую переходить на другой вид спорта. Я как борец уже 20 лет тренируюсь этим видом спорта, и мне это нравится. Я хочу сейчас сохранить то, что есть, и улучшить себя. И у меня есть только одна мечта – стать олимпийским чемпионом, а вот эти турниры – это большая возможность обеспечить себя финансово, своих близких, родителей. Не в каждом турнире такие бывают гонорары, так что полезное с приятным. На самом деле очень мало таких турниров, где можно заработать такие деньги за одну схватку. Так что, можно сказать, никаких планов нету переходить на другой вид спорта. Могу их потянуть на свой ковер, а так Вряд ли. Я думаю, испугаются. Хотя будет интересная схватка, именно если по борьбе. Друзья, давайте пожалуйста. Суроо болсун, биринчи кезекте Акжол болсун. Акжол, сен акыркы жолу ушул Айып Мацаканян менен Москвада күрөшкөндө уттуруп койдуң, бирок андан кийин ислам оюндарына барып жеңдиң. Ошол жеңилүү себеби эмнеде? Сен көбүрөөк концентрацияны ошол ислам оюндарына буруп койгонуң үчүн болдубу? Көбүрөөк баягы көңүлүң чоң ошол ислам оюндары болгон үчүн Айып менен жогорку деңгээлде күрөшө албадыңбы? Чындыгында, Москвадагы беттеште, мен Москвадагы беттешке баратканда ислам оюндарында күрөшөрүм белгисиз болчу. Анан мен бул беттешти утуп калгандан кийин, жана кыргызда бир сөз бар го, «Утулган күрөшкө төбөйт» деген. Анан ошондуктан мен агайлардан сурандым, мен ислам оюндарын алып барыңыздар деп. Ага чейин планда жок болчу менин барышым. Ошо менен кыска убакыттын ичинде агайлар чечим кабыл алып, мага мүмкүнчүлүк берди ислам оюндарына катышканга. Ошол жерден мындай күрөштү сагынып, жеңүүнүн таттуу мындай кубанычтарын сагынып барганым үчүн жакшы күрөшүп алдым деп ойлойм ал жерде. Москвадагы беттеште чынында. Демек, ислам оюндары сени ачты, эртең башкача күрөштү күтсөк болобу? Мен ойлойм, эми. Билер көрсөтөт деп, бирок орусча айтканда, я за красивую борьбу. Ушундай коммерциялык турнирлерге оюңуз кандай, турнирлерге? Быйылкы жылдагы эместерге эмес, негизинде бизде агайларыбыз бар, курама команданын жеке машыктыруучуларыбыз бар. Биз жалпак тил менен айтканда, салдап машыгабыз, даярданабыз. Спортчу ар дайым даяр болуп турса жакшы, анткени даяр аткан майдан табылат дейт. Биз спорт менен машыгып, даярдана беребиз, анан агайлар өздөрү айтат, кайсы жака күрөшөсүңөр, кайсы жакта күрөшпөйсүңөр деп. Ошондуктан кайсы мелдешке күрөшөбүздүн чечими жалпы агайларыбыз менен кабыл алынган. Мындай мелдештердин өткөрүүсү болсо ар бир спортчуга жана тренерге өтө чоң мүмкүнчүлүк. Жана айтып өткөндөй эле, ар бир эле мелдеште мындай акча каражат бөлүнбөйт. Ошондуктан бул жерден өзүңдүн атагыңды да чыгарып, ошол эле учурда жакшы мүмкүнчүлүктү колдоно алсаң болот. Какой-то принципиальность. Я не поверю, что здесь просто какой-то соревновательный процесс. Есть ли какая-то такая принципиальность именно так двух стилей? Приветствую, добро пожаловать в Бишкек. На самом деле никакого принципа здесь нету, чисто спортивный интерес. Я хочу, чтобы выиграл сильнейший, и он сейчас стремится попасть к Олимпийским играм. Также я сейчас стремлюсь попасть к этим Олимпийским играм. У нас получается одна и та же цель, мы в одной весовой категории. И нам в будущем не раз еще придется разделить этот ковер, так что я думаю, здесь пока принципа нету. А так, конечно, каждый раз, когда с ним выходишь, хочется выиграть. Ай, Знаменитого борца описать. Ну, с ним всегда интересно и всегда сложно. Нелегко. Спасибо большое. Крайний вопрос от меня. Малик.